Бир жума ичиндеги окуялар, орун алган жагдайлар менен камтылган жумалык аналитикалык программасы эфирде. Саламатсыздарбы? Бул жумада саясий кырдаал курчалып турду. Жаздын жели бул ирет бир канча саясатчылардын делебесин козгой салды. Качып жүргөнү Кыргызстанга кайтам эле кайтам деп элдин пикири менен ойноп турду. Бирок бүгүн ошол саатка аз калганда арт жака кадам таштап, элдин тынчтыгы үчүн барбай калдым деген Бабановдун билдирүүсү каптады. Көпчүлүгү элдин тынчтыгын бузуудан эмес, камалып калуусунан корккондугун ачык эле айтууда. Бийликтин реакциясын текшерип көрүү үчүн куу саясатчылар эл арасына ар кандай чакырыктарды жасап көрөт. Оңдуу болбой калса, анан башка күчтөрдү шылтоо кылып кала беришет. Мындай тактиканы практикада көп эле жолу колдонулуп жүрөт. Ага ишенип алган Бабановдун фанаттары менен партиялаштарына эле кыйын болду. Сөзсүз барам деген убада бул ирет да унутта калды. Колдоочулары болсо жер карап кала берди. Ал ортодо премьер-министр баштаган министрлер кабинети отчетун берди. Бир жыл иштегенине жылыш катуу болгондугун айтып парламентти ынандырды. Бирок сырттан байкап турган карапайым элдин оюнда эч кандай деле өзгөрүү болгон эмес. Буга чейин бакылдап шакылдап аткан депутаттар чээндерине кирип, өкмөттүн айрым кемчилдиктерине сын берип каршы добушун бере алышкан жок. Апта ичинде алгылыктуу окуялардан кыскача көңүлүңүздөрдү буруп өтөм. Дүйшөмбү 8-апрель. Жалабатта 7 жашар бала киши колдуу болуп өлтүрүлдү. Мындай кылмыш баланын алгач урдоо менен башталып, андан соң анын атасынан ири суммада акча талап кылуудан соң орун алганы такталган. Кадамжай районунда мектеп окуучулары мушташып бири-бирин бычактады. Натыйжада 3 окуучу жабыр тартып, бирөөсү ооруканада жатат. Кыргызстандык UFC мушкери Валентина Шевченко маштыруучусу Павел Федотов менен Тайландтан Бишкекке келди. Борбор калаадагы соода борборлорунун биринде күйөө романдары менен жолугушуу өткөрдү. Шейшемби 9-апрель белгилүү саясатчы Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Камчыбек Ташиев өкмөттү жөндөмсүз деп атап, алардын отставкасын талап кылды. Мурдагы өкмөт башчы камактагы Сапар Исаков билдирүү таратып, ак жерден темир тор артына түшкөнүн, күнөөсүз экенин кандай болбосун далилдей турганын айтты. Баткенде союз убагында 2000 тоннадан ашык вино өндүргөн заводдо бүгүнкү күндө 1000 тоннага чейин гана вино даярдалууда. Анткени жүзүм талаалары иштелбей, сырыо жетишсиз болууда. UFC чемпиону Валентина Шевченко бул күнү Ош шаарына келди. Анын бул 18 жыл ичинде Ошко болгон алгачкы сапары. Шаршемби 10-апрель. Бул күнү президенттик шайлоодон кийин өлкөдөн чыгып кеткен Өмүрбек Бабанов Кыргызстанга келерин ачыктады. Анын билдирүүсү ар кандай талкууларга жем таштап, колдогондор да катуу сын пикир билдиргендер да арбын болду. Кыргызстандын чет жактагы элчиликтерин каржылоого 2019 жылы 164 миллион сом каралды. Бул тууралуу экономика министри Бактыгүл Жээнбаева Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында билдирди. Жашоочулар бир топтон бери нормага жеткире эт жей элек. Улуттук статистика комитетинин маалыматына таянсак, кыргызстандыктар 1991-1992 жылдары этти көп жеген. Ал жылдардан бери норма такыр эле унутта калган. Баткен шаарында 15 окуучу эмдөөдөн кийин массалык түрдө ооруканага түштү. Алардын экөөсү оор абалда болуп, жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Бейшемби 11-апрель. Сузакта үйлөрдү сел каптады. 10-апрель күнү катуу жааган жамгырдан улам коктулардан аккан суу ички чарбалык арыктан ашып селге айланган. Президент Сооронбай Жээнбеков парламент жыйынында сөз сүйлөп, 700 миңге жакын мекендештери сыртта миграцияда жүргөндүгүн жар салды. Эми биз бул кырдаалды терең анализдеп, миграциялык эле эмес, жалпы социалдык саясатыбызды өзгөртүшүбүз керек деди. Дүйнөлүк банк эмгек мигранттары которгон акча каражаттары тууралуу жылдык баяндамасын жарыялады. Анда Кыргызстан мигранттар эң көп акча которгон өлкөлөрдүн алдыңкы сабына кирди. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар Ак үйдүн алдына кайрадан митингге чыгышты. Алар буга чейинда 2 ирет пикет уюштурган. Тилекке каршы койгон талаптарын бийлик кулак сыртынан кетирүүдө жана акцияга чыккандарды көрмөксөн болууда. Жума 12-апрель. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев көпчүлүк коалицияга отчет берди. Өткөн жумалар деле өкмөт башчы кетсин деп кыйкыргандар бул ирет башын ылдый катты. Жыйынтыгында баары бир добуштан отчетун жактырып берди. Кыргызстанда уюшкан кылмыштуу топтор ортосундагы тирешүү ачык түрдө жүрө баштады. Буга Крым чөйрөдөгү эки топтун мүчөлөрүнүн ортосундагы абалдан улам эки кишинин каза болушу толук мисал боло алат. Шаар ичинде окуучулар үчүн жол акысын көтөрүү маселеси кайрадан талкуучу ордонунда. Мында мурунда бул маселе көтөрүлүп, бирок чечилбей калган. Баткендин символу ай гүлгүлү жылдагыдан эрте гүлдөдү. Ага күндүн жаанчыл болгону себептешет биологдор.
Жаз келгенде көк чыгып, жер козголот. Алардын катарында өлкөдөгү кырдаал курчалып, саясатчылар да дүүлүгө башташат. Бул жума ичинде да мындай абал байкалды. Айрыкча акыркы күндөр аралыгында Бабановдун баатырлыгы кеп болуп бүтпөй туруп алды. Бүгүн ал окуяга чекит коюлчу болду. Бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз. Шакылдаган жеңени болсо үй чечкенде көрөбүз деген бул кыргыз макалы жалпы элге ылайыкташтырылып, кыйыр түрүндө жазылып айтылып калынган. Ушул таптан макалдын мааниси айрым саясатчылар үчүн ойлонулгандай болуп турат. 1,5 жыл сыртта жүрүү эми өлкөнүн өнүгүүсүнө сөзсүз пайдам тиет деген Өмүрбек Бабановдун акыркы үмүтү өчкөндөй. Учакка алдын ала билет алып, бүгүн Кыргызстанга келмек. Эзелден коркоктугу менен сындалып келе жаткан Бабанов бул иретте эски өнөкөттүгүн карматты. Кыйкырып, колдоочулары менен партиялаштарын ызычууга салып, келерин кайра-кайра айтып чамынган. Эми артынан чуркаган шайлоочуларын дагы бир жолу жер каратты. Алар лидерибиз келет деп далай кыйынчылыктарды тарта башташкан болочу. Саясаттан биротоло кеттим деп сыртта жүргөн Бабанов ыңгай эгелери менен кайра кайтуунун жолдорун аңдып жүргөн. Жаздагы саясий абалдын алсыздыгынан пайдалана калып, келүүнү максат кылганын сокур саясатчылар да билип турду. Келер күнүн аныктап, керек болсо саатынан бери жар салып, элди дүрбөттү. Бирок мындан максат башка экендигин талдоочулар байкашты. Бийликтин абалын текшерип, өзүнө болгон реакцияга көз салып тургандыгы көрүнүп калды. Келери менен ачылган кылмыш иш боюнча убактылуу кармоочу жайына түшөрүн сезер замат Бабановдун эр жүрөктүгү аркага кетти. Кадимкисиндей эле бул жолу да буйтап алды. Менин тарапташтарымы үчүнчү күч пайдаланып кетет деген шылтоосу менен Кыргызстанга келбей калгандыгын жарыя кылды. Кызыктуусу кыйын кырдаал келгенде саясатчылар үчүнчү күч деген немени токуй коюшат. Алда көзгө көрүнбөгөн же ата талбаган зат сыяктуу дооматтар ошол күчтөргө айтылып кала берет. Бул иретте дал ошол ыкманы колдонгонун болду. Келбей калуусунун анык себеби болсо камалып калуусунан корккондугунда экен деген жалпы эле жашоочулар туюп турду. Өмүрбек Токтогулович коркок саясатчылардын катарына киргендигин бул азыр эле айтылып калган жери жок. Бир кезде Өмүрбек Текебаевди Александр Македонскийдин айткандарын эске салып, Өмүрбек иним, коркоктугуңду кой, болбосо атыңды өзгөрт деп айтканы бар. Бабанов болсо мен коркок эмесмин, болгону акылдуумун дегендей көрүнүш жасап кала берет. Бүгүн болсо коркок саясатчы делген ат кайра-кайра Бабановко айтылып, керек болсо ырлар да жазылып кетти. Ошентип Бабановду колдоо митингдери да токтотулуп, саясий күбүр шыбырлар күч алып кетти. Мен өз ыктыяр менен келетим. Бул апта Өмүрбек Бабановдун Орусиядан Кыргызстанга келерине байланыштуу ар кандай өңүттөгү маалыматтардын жайылтылышы менен коштолду. Алгач Өмүрбек Бабанов НТС каналына берген маегинде Кыргызстанга жакынкы күндөрү келерин билдирди. Ал өзүн күнөөсүз экенин, муну мыйзам алдында далилдеп берүүгө даярдыгын кошумчалады. Тергөөчүлөргө барып жооп берем. Жок, ага карабай, жок, биз камайбыз, неметебиз десе, ну аны болсо күнкү бийлик өз чечим кабыл алат. Кыргыз коомчулугунда болсо күтүлгөндөй эле бул билдирүү кезектеги кызуу талкууларга жем таштады. Саясатчынын тарапташтары менен аны колдобогондордун ортосунда кайым айтышуулар да социалдык тармактарда күзөтүлдү. Мындай көрүнүш саясатчылар арасында да байкалбай койгон жок. Качып кетиши, о, марш күчү барып келгенсиң, анан марштан кайрылып келе жаткансың, анан мени 10,000 киши тосуп чыктылар, 20,000 киши тосуп чыктылар деп атышаттар. Эже саясатчы эмес. Эже саясий койкулар. Бардык нерсени акча менен көрөт. Мына Кыргызстанда так ошолор келгенден бери кен байлыктардын баары сатылып кетти, эч нерсебиз жок калды. Сайттар, гезиттер баардык ошолордун колунда өттү. Эркин журналисттер да асталып кетип атат, эркин саясатчылар да асталып кетип атат. Ал өлкөгө келип мыйзамга башыйып, анын ишин тергеп жаткан тергөөчүнүн койгон талабын токтоосуна каршы келем. Бабанов Кыргызстанга алып дагы парламенттик шайлоого даярдык көрүүчү бизнести өкүндөрү үчүн эмес, анын үстүнөн козголгон кылмыш ишине жооп берүү үчүн келиш керек. Ал күнөөлүү болуп кылмышын далилденсе сот аркылуу текшерүү жазасын алышы керек. Ал эми күнөөсүз болсо сот аркылуу толугунан акталып чыгыш керек. Бул андан башка Бабановдо жол жок. Бабанов болсо Москвада жатып алып мен келгенче мага козголгон кылмыш иштери токтотулуш керек, менин күнөөм жок деп актанып жатат. Өмүрбек Бабанов кылмыш иши козголору менен өлкөдөн өз ыктыяры менен каражатын жашырып качып кеткени бүткүл эл билет. Ал качып келе кетпестен ага добуш берген миңдеген шайлоочулардын добушун жана ишенимин сатып да кетти. Ал ортодо Өмүрбек Бабанов Facebook баракчасында Кыргызстанга ишемби күнү, тагыраагы бүгүн 13 апрелде учуп келерин айтып, Москва Бишкек аба каттамына алган билетин жарыялады. Ал эми Кыргызстанда болсо анын тарапташтары күтүп алуу үчүн чогулуп, ири масштабдуу тынчтык митингин өткөрүшөрүн жар салышты. Бирок бийлик тарабынан бул акцияны өткөрүүгө тоскоолдуктар жаратылып жатканы байма-бай жарыяланып турду. Үн чыкпай кеткендер бүгүн ызы чуу менен келгиси келип атат.
кетип калды десе, ошондо 600 миң шайлоочудан чыгып алып сурабайбы? Мага ультиматум коюп атат. Мени чыгып кет деп атат. Эмне дейсиңер? Мен кетейинби дегенде 600 миң эл айтмак да, токто, каяка барасың сен? Демек да, а кетип туруп, азыр эми 600 миң эл керек болуп калдыбы? Эми мен 600 миң эл шайлоочун күтүп атат деген бул такыр туура эмес. Кеткенде унчукпай кеттим, келгенде эле ызы чугулбай келе бер. Келсе эгер мыйзамда күнөө жоккон болсо, анда мыйзам талаасында жооп бересиң. Эгер күнөөлүү болбосо эч ким куугунтпаган жок. Анан кийин сыртта туруп алып саясат кылып мамлекетти дүрбөлөң кылган менин оюмча бул туура эмес. Негизинен Бабановдун Кыргызстанга кайтып келишин туура көргөндөр басымдуулук кылганы байкалды. Бирок маселе келгенден соң кандай абалда болушу керектигинде туруп, бир тарап аны камакка алып жоопкерчиликке тартылышы керек десе, айрымдары Бабановго козголгон кылмыш иштери токтотулуп, ал тургай мамлекеттик кызмат берүү зарылдыгын да айтып жатышты. Бабанов болсо бүгүн эми кайрадан алган билетин кайтарып Кыргызстанга кийинчерээк келерин айтып чыкты. Мени колдоо тынчтык митингге чыгууну мен токтотууну суранам. Кыргызстаныбызга тынчтык керек. Кыргызстаныбызга биримдик керек. Кээ бирөөңүздөрдүн ишениңиздерди аткара албасам, үмүтүңүздөрдү аткара албасам, мен кечирим сурайм. Убакыт өткөндө мен ойлойм, тарых өзү баа берет деп туруп. Кудай буйруса, мен жакынкы күндөрү, Куда кааласа, мен сөзсүз түрдө келем. Ал ошо камап коет деп коркту. Коркконунан анан ал мынтип атпайбы, тиги таласта миңдеген адамдар чыгышы мүмкүн деп. Ал ошону уюштурганга дагы аракет кылды. Эгер камап калса миңдеген адам келип ошо мени бошотуп атат дегенде пландарды түздү. Короче, бул мындайча айтканда Бабанов келишти коркту. Камап коет. Анткени ошол чын эле президент айткандай анын коррупцияга илешкен бир кылмыштары көп да. Ошон үчүн миллиарддаган долларды табып атат. Адам ак жеринен каяктан миллиард доллар табсын. Мен башында эле айткам, келе албайт, духу жетпейт. Келем, келбейм, келем. Жигит сөзүнө туруш керек. Көп чекитти аябай оозгалгыз сөздөрү менен сөгүп жаздым. Ошентип түшүнгүлө. Өлдү эми жигиттин сөзү өлбөш керек эле. Саясий өлүк, саясий банкрот, уят эки жүздүү болду. Сөзүндөгө эч качан турган эмес. Эх, Бабанов, коён жүрөк Бабанов, боорум оруйт абалыңа карасам, тике туруп өлчү үчүн дух керек, сен чөгөлөп келатасың санасам. Эх, өмүкэ, жалган жолу тар болот, аферисттер мекенине зар болот, коркок адам хан болууга жарабайт, баатыр гана көз ирмебей хан болот. Эх, Бабанов, талкаладың үмүттү, келишимдүү кыздар сенден түңүлдү, аэропортто турганыңан пайда жок, ыйламсырап айтпай эле кой сөзүңдү. Эх, Бабанов, шайтан менен дос болгон. Айдар Максим сени жандап жок болгон. Эми келсең элиң тоспойт эч качан, намыс кылат аферисти тоскондон. Мына ошентип көпчүлүктүн бүйүрүн кызыткан Бабановдун келемин келбеймин акциясы азырынча жыйынтыгын тапкандай болуп турат. Бирок акыркы бул кадамына байланыштуу Өмүрбек мырзанын дарегине сын пикир айткандардын катары калыңдаганы байкалбай койгон жок. Өткүрбек Рахманов, 7-нчи канал, Жумалык үчүн. Жогорку кеңештин көпчүлүк коалициясы өкмөттүн 2018 жылдагы ишин канааттандырарлык деп тапты. 12 апрелде өкмөт толук курам менен парламентке келип отчетун берди. Депутаттардын колдоосун премьер-министр Мухаметкалы Абылгазыев болсо жаңы күч менен иштөөгө түрткү катары баалады. Суроо жооптун жүрүшүндө депутаттар экономиканы жакшыртып, карапайым калктын социалдык маселелерин чечүү, инвестиция тартуу тууралуу кеп кылышты. Алар ошондой эле ири долбоорлор менен программалардын ишке ашырылышын камсыз кылуу, кылмыштуулукту азайтуу, коррупциялык жоосундарды жоюу, кадр тандоодо көбүрөөк көңүл буруу, кызмат адамдарынын жоопкерчилигин жогорулатуу боюнча сөз козгошту. Мухаметкалы Абылгазыев баштаган өкмөт 2018 жылдын 20 апрелинде дайындалган болчу. Эске салсак, жогорку кеңештин 20 мартындагы отурумунда азыркы өкмөттүн курамына ишенбестик көрсөтүү боюнча демилге көтөрүлгөн. Эл өкүлдөрү 2018 жылды жыйынтыктаганда да бюджеттин киреше бөлүгү аткарылбагандыгын, 6 миллиард сомдон ашуун акча чогулбай калгандыгын сынга алышкан. Бирок бир күн мурда президенттин парламентке келип сөз сүйлөшү депутаттардын марттагы духун өчүрүп койду окшойт. Мурдагы кыйкырып чыккан эл өкүлдөрүнүн дымагы бул жолу башкача. Сыпайы сүйлөп өкмөт тарасын деген сөздөрүн бат эле унутушту. Айыл чарбадагы кемчилдиктер сыяктуу эл көксөгөн маселелер көтөрүлбөй эле бир күндө отчет жактырылып кала берди. Премьер-министрдин отчетун угуп олтурган айрым депутаттар Кыргызстанда жашап жаткандыктарына ишенбей кеткендиктерин айтып тамашалашты. Анткени өкмөттүн алдыга жылуу басыгы 3% жогорулап, бүт тараптан жакшы көрсөткүчтөр болуп жатыптыр.
120 депутатты өкмөт башчы командасы менен ынандырганы болбосо, жашоочуларда дээрлик мындай пикирлер аз. Ар бир министрдин өзүнүн кемчиликтери да сынга алынып отурат. Кадр саясатындагы чабалдыгы бул өкмөттүн тушунда да жаратылбады. Алдыга карай жетилеп кетүүгө керектүү бир кадр жок. Экономика унутта калып бара жатат. Эксперттер эртеден кечке айтканын менен чабал министрлердин аракетин парламент макул болуп жактырып берди. Жаз аралаш жыгылат деген өкмөттүн өмүрү дагы бир азга узарып калгандай болду. Жогорку кеңештеги президент менен премьер-министрдин кубалашкан отчеттору кийинки материалда сөз болот. Жакында эле Кыргызстан менен Орусиянын ортосунда 6 миллиард долларлык документтерге кол коюлган. Президент бүгүн парламент жыйынында сөз сүйлөп жатып, Россия бизге стратегиялык союздаш катары абдан чоң колдоолорду көрсөтүп жаткандыгын белгиледи. Кече жакында эле Владимир Владимирович Путин Кыргызстанга мамлекеттик иш сапары менен келип, абдан жемиштүү сүйлөшүүлөр болду. Багылдаштардын көрөлү пакетине кол коюлду. Бирок эл өкүлү Рыскелди Момбеков Орусиядан 6 миллиард доллар инвестиция келет деген маалыматка бекем ишенип алууга болбостугун айтат. Себеби кол коюлган документтер алдыдагы ниет, тилектер гана деп эсептейт. Карапайым калк ойлойт да, ушу 6 миллиард доллар инвестиция келет экен Кыргызстан менен өнүгүп өсүп, жакынкы бир 5 жылдын ичинде эле бир жашоонун бир жакшы сезимдерине пайда болуп калат экен. Жок, бул карандай калп. Негизи бир эки гана документ иштейт десем айтат, ал келишим десек болот. Калгандардын баардыгы бул меморандум. Меморандум деген бул ниет, тилек, алдыда иштесек болот эле деген документтерге кол коюлду. Буну айтканда, чын айтканда, калган нерелердин баардыгы кургак, супсак. Муну менен катар мамлекет башчы стратегиялык өнөктөштөр жана коңшу мамлекеттер менен мамилени бекемдөө багытында үзгүлтүксүз иштерди жүргүздүк деген маалыматын айтты. Ал эми оор жүк ташуу жаатында эмгектенген OVS Transit компаниясынын жетекчиси коңшу өлкөлөр менен тең ата сүйлөшүүгө жетише албай келебиз деген пикирде. Анткени Казакстан жакын арада эле чек ара постторун жаап, 300 жакын фура өтө албай, андан кыргызстандык айдоочулар жапа чеккен. Мына официалдуу бийлик 19-дан бери чек аралар жабыла баштаганын жеке ишкерлер билдирип жатты. Бирок ушул күнгө чейин өкмөт башчысы бир билдирүү жасаган жок. Тышкы иштер министрлиги Казакстандан официалдуу бир кат жөнөтүү же болбосо телефон менен байланышуу жолу аркылуу бул маселенин чоо жайын үйрөнгөнгө эч кандай аракет кылган жок. Биздин бийликтин мындайча айтканда эме да кош көңүлдүүлүгү деп койсок болот. Ошондой эле президент сот укуктук реформа мамлекеттин өнүгүүсүнө түздөн түз таасир этүүчү процесс. Реформанын аткарылышы менин жеке көзөмөлүмдө, деди. Юрист Акунбай Кошоев бул система максатына жетелектигин айтат. Эң биринчи сотту таптаза кылып алыш керек эле. Анан сот баардык иштерди калыс чече баштаганда калганын баары иретке келет. Эң биринчи сот системасын тазалаш керек. Мамлекет башчы 700 миңге жакын жараныбыз сыртта, миграцияда жүргөндүгү тууралуу да кеп козгоду. Депутат Рыскелди Момбеков президенттин бүгүнкү билдирүүсү өкмөттүн отчету өңдөнүп калды деп кабатыр. Мамлекет башчы азыркы саясий кырдаалга олуттуу мамиле кылып, ынтымак маселесин козгосо болмоктугун айтат. Калыстык сөзүн айта турган болсом канаттанган жок. Бүгүнкү күндөгү чыңалып кеткен саясий кырдаал жөнүндө айтса болмок. Ал эми өкмөткө мындай жан тартканы бул туура эмес болуп калат. Анткени парламент депутаттары биз парламентаризм жөнүндө айтты, парламентаризмде парламент гана өкмөттүн ишине өкмөттүн ишин отчетун ала алат да. Анан кийин бизге алдын ала мындай багыт берип койгону чын айтканда туура эмес болуп калган деп отуруп, ушу президенттин аппараты саботаж кылып койдубу же туура эмес жол салып койдубу, мен ушуну азыркыга чейин түшүнө албайм. Сооронбай Жээнбеков өз сөзүндө партиялык системаны өнүктүрүп, алардын арасында чыныгы саясий атаандаштыкты орнотмоюн парламенттик демократияны өнүктүрө албайбыз, деди. Эл өкүлү Руслан Казакбаев президенттин билдирүүсүнөн кийин бизге өкмөт башчынын деле кереги жок экен деген тыянакка келгендигин маалымдады. Премьердин деле эч кандай кереги жок экен деп ойлойм да. Себеби дегенде мынча өкмөт мүчөсүнүн бизге мындай эч кандай деле кажети жок экен да. Ошондуктан биз кичинекей мамлекетпиз, 6 миллион. Ошондуктан президент делеги баягы башкарса болот экен деп ушундай ойго келдим. Айтмакчы, президенттин билдирүүсү өкмөттүн отставкасы талап кылынып жаткан учурга туш келди. Мындан улам социалдык желелерде да мамлекет башчы ошондо өкмөттүн отчетун бердиби деген суроолорду жана талкууларды жаратты. Эртеси Мухаммедкалы Абылгазиев парламентке келип 2018 жылдын отчетун окуду. Эмнегедир президент менен премьер окуган докладта коёндой окшош сөздөр арбын кездешти.
ишкерлерди коргой турган жаңы институт, бизнес акыйкатчы институт түзүлдү. Бизнес омбудсмен институту түзүлдү. Ишкердиктин субъекттерин текшерүүгө 2 жылдык мораторий киргизилди. Өкмөт башчы өлкөнүн экономикалык өсүшү 3.15% деңгээлинде түзүлүп, Кыргызстан ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин арасында ички дүң продукциянын өсүшү боюнча Армениядан жана Казакстандан кийинки 3-чү орунга чыккандыгын жар салды. Ички дүң продукциянын калктын жан башына бөлүнүшү 3% өстү. Ички дүң продукциянын көлөмү негизги соода өнөктөштөрүбүз. Бизде 3.15% болсо, Россияда 2%, Белоруссияда 3% болду. Тышкы карыздын үлүшүн быйыл кыскартканда 53.1%дан 48%га түшүрдүк. Өкмөт башчы отчет окуп жатканда Европада жүргөндөй кыялдандым деп тамашага салган депутат Дастан Бекешов аткаруу бийлигин куру кыялдан арылууга үндөдү. Кайсы тармакты албасак, бүт жерде проблем. Мына карасаңыз, кылмыш уюмдардын аракети күчөп баштады. Же эмне милицияга бирөө күчтү бербей жатабы? Билим берүү системада китептер катачылык менен чыгып атат. Саламаттык сактоо бекер деп атабыз. Бекер жок да ачык эле. Жумуш камсыздоо. Мына айтып атышат, мен 5 жыл угуп атам 700 миң киши миграцияда. Менин оюмча көбүрөөк. Эл өкүлү Таабалды Тилаев чек араны тактоо маселеси боюнча өкмөттүн атайын өкүлү Курбанбай Искандаров эмне себептен кызматтан бошотулгандыгына кызыкты. Көрсө, Искандаров мамлекеттик кызматкердин этикасын бузгандыгы үчүн кызматтан алыныптыр. Эгер Жеңиш Разаковдун күнөөсү далилденсе, ал да кызматынан алынары айтылды. Мен эми мисалы үчүн азыр Разаковдун өзүнүн күнөөсү бар жок экенин, мен азыр күнөөсү жок катары иштеп атам. Эгер күнөөсү тастыкталсаң да бул кишиге дагы өзүнчө чара көрүлөт. Бирок ошондой нерсени мага айтпай анан башка жерде жүргөнү бул мамлекеттик кызматкердин этикасына жатпайт. Жок, мен кошулам, бирок анда одна сторона эмне болуп атпайбы? Анда Разаковго деле ошондой четтеп турсаңыз болот. Жок, бул кишиникин тастыкташ керек азыр. Азыр бул киши берди эмнеге? Жок, ал кишиники да тастыкталган жок да, Мухаметкул Дүйшөбекович. Жөн эле сөз үчүн жумуштан ала беребизби? Жок, тарап жүргөн ушул жерде коллегалар айтты го, бизге алып келип берди деп. Өзүм мойнуна алды бергем деп. Ал эми депутат Алтынбек Сулайманов өкмөттүн астына эң алгач жумушсуздукту жоюу, коррупция менен күрөшүү жана инфратүзүмдөрдү жакшыртуу маселесин койду. Бир топ тармактар коррупциялык системалар менен жан багып калгандыгына нааразы болду. Буга чекит кое албаган аткаруу бийлигинин ишин сынга алды. Ишкерлерге каникул берип 5 жылдыкпы, 3 жылдыкпы ушундай нерселерге барбасаңыз, биз ишкерлердин жумуш орундарын түзө албайбыз. Мамлекет менен жумуш орундарды сиздер түзө албайсыздар. Буну качан түшүнөсүздөр? Мен эч түшүнө албай эле койдум. Ага Казакстандагы мисалы үчүн чек арада тургандыгы Алтынбек Турдубаевич. Ийменде дордой иштеп аткан бизнесмендердин кылганы. Кичинекей ставка көтөрүлсө ошону төлөбөйбүз деп митинг кылганы. Ошонун баары келип атат да. Сиз айтып аткандай, сиз экөөбүз ойлогондой болсо анда баардыгы болот эле. Кожобек Рыспаев коопсуз шаар долбоорунун алкагында эреже бузган жарандарга салынып жаткан айыппулдун көлөмүн кайра карап чыгуу сунушун киргизди. Мына кооптук шаарды өткөрдүк. Жабырлангандар 44%ке азайды, бузуулар, тартип бузуулар 37%ке азайды. Жакында төлөбөй койгондор 70% болот. Штрафтарды, айыппулдарды кайта карашыбыз керек. Мен айтпайм, болбосун деп, болуш керек. Бирок социальный жашообузда карашыбыз керек. Депутат Абдубахап Нурбаев 2018 жылы республикалык бюджет толбогондугун, мыйзам аткарылбаган учурда кимдир бирөөлөр жоопко тартылышы керектигин белгиледи. Эгер өкмөтүңүздүн отчетун жогорку кеңеш бекитип берсе, кийинки жылга ушулар баары иштейби, же арасынан кете тургандар барбы? Анан иш жүзүндө ким кандай иштейт ошого жараша чечим болот. Бирок мен ойлойм, түбөлүктө эч ким жок бул жерде. Ошентсе да өкмөттүн отставкасын талап кылып катуу опурулуп жаткан депутаттар кечээки президенттин билдирүүсүнөн кийин бүгүн премьер министрге сын айтымыш болгону менен жалпы демдери өчүп калгандай таасир калтырды дешет эксперттер. Алтынбек Бектуров, Азиз Самарбеков, Алымбек Бектурганов, 7-чи канал, Бишкек, жумалык үчүн. Жаздын желе сайрандаган саясатчыларга да таасирин берген жок. Уюшкан кылмыш чөйрөсүндө да аба алтынч эмес. Так талашып, таасир бөлүшүү адаты күч алды. Өлкөдөгү туруксуз саясаттан пайдаланып жатышабы кадимке карылар кайрадан баш көтөрө баштады.
Бийликтин укугу кыскарганына көрүнө калчу мыйзамдагы уурлар бул иретте тирешин күч алдырып, адам өлтүрүү менен коштолууда. Бишкекте эки адамдын мыкаачылык менен токмокто өлтүрүү үчүн шектүү катары уюшкан кылмыштуу топтун эки мүчөсү кармалды. İçki İşler Ministerliğinin malumatına karaganda 9 April günü geçinde Bişkek'teki Jekemençik Kamya Klinikası'nın altına belgisiz bürolör kattuu tokmokto olup, esüçün jogotkan eki kişini taştap ketişken. 10 April'de algan jaratına Nekoteng Oorukanadan jandandıruu bölümünde kaza bolgon. Экөөнтөң baş жүрү жарылып, baş сөөгү сынган, бети колдору жанчылган. Алар Талас облусунун тургундары болуп чыкты. Иликтөө ишинин натыйжасында биринчи кылмышка шектүү катары Чүй облусунун эки тургуну кармалды. Алар мурда бир нече жолу соттолгон. ИИМде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турат. Кийин бул окуяга шектүү Чыңгыз Жумагулов да кармалды. Каралар чөйрөсүндө Чыңгыз Жумагулов Дөө Чыңгыз деген ат менен белгилүү. Мыйзам уруусу Камчы Көлбаевдин ишенимдүү адамдарынын бири. Айрым маалыматтар боюнча каралардын кармашы мыйзамдагы уурунун таасирин талашканынан келип чыгуусу мүмкүн деп болжолдонууда. ИИМдин маалыматы боюнча Кыргызстанда учурда 3 уюшкан кылмыштуу топ бар. Алар Камчы Көлбаев, Азиз Батукаев жана Алмазбек Букошев жетектеген топтор. Бул топтордон баш аягы 210 киши ички иштер органдарында атайын ыкчам каттоосуна алынган. Мындан сырткары жогорудагы 3 топко тиешеси жок, өз алдынча башка майда топтордогу 1000ден ашуун адам ИИМдин атайын каттоосунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары алынган. Бийликтин алсыздыгы байкала калганда эле кылмыштуу топтор жандана баштайт. Азыр оппозицияга амал издеп митинг пикеттерге каршы даярдыгын көргөн күч органдары кылмыш чөйрөсүн унутуп калгандай. Толугураак Өткөрбек Рахманов кеп салат. Акыркы күндөрү Кыргызстанда кылмыштуулукка байланыштуу кооптуу фактылар байма-бай орун алып үлгүрдү. Анын ичинде Нокен районундагы жаш баланын урдалып, киши колдуу болуп өлүшү. Нокен район Масайлын тургуну арыз менен кайрылган. Ал арызында уулу 2012 жылы туулган 1-чи класстын окуучусу 4-чү апрель күнү саат 1-2 чамаларда дайынсыз жоголгондугу тууралуу көрсөткөн. Ал боюнча Нокен районунун ички иштер бөлүмүнө биринчи баланы урдап кеткендиги боюнча кылмыш жаза кодексинин 170-чи беренесинин негизинде, кийин өлтүрүп койгондугу боюнча кылмыш жаза кодексинин 130-чу беренеси, киши өлтүрүү беренеси боюнча сотко чейинки жазык иши жүргүзүлүп, азыркы убакта тергөө амалдары жүрүп жатат. Андан соң Кан шаарынын кичинекей өспүрүмдүн урдалып, ата энесинен акча талап кылуу аракети сыяктуу көрүнүштөр. Уюшкан кылмыштуу топтордун да кайрадан таасир талашуусу орун алып жатканы айтыла баштады. Бишкекте эки башка кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн ортосундагы жагдайдан улам, Крим чөйрөнүн эки өкүлүнүн алган жаракатынан улам каза тапканы маалымдалды. Кылмышка шектүүлөр кармалганы кабарланды. Криминалдык чөйрөдөгү бул жагдайларга бийликтин түздөн-түз таасири бар деген пикирлер туш тараптан айтыла баштады. Анткени мамлекеттик бийлик канчалык алсыраган сайын уюшкан кылмыштуу топтор ошончолук күчтөнүп отуруп, алардын ортосундагы талашта күч алат деген негизде. Булар өзү ошого даярдалган балдар да булар. Булар кайсы бийликте болсо кызмат кылат булар. Булар даярдалган аскер булар, легион деп коёлу. Буларды сен каалайсыңбы, калбай каяктан кирип келгенин билбей каласың. Себеби булардын эмеде жогорку депутаттарда отурат булардын кыйындары, министерство отурушат, посолство отурат. Булар чирип кеткен эми ак үйгө чейин. Туура айтканбы? Булар бири бирини сатпай турган команда да. Мисалы Оштого айтып атпайбы, менен тааныган эмелердин балдарында мына депутаттын 200 баласы бар. Милиция 500 баласы бар. Илгери Мелис Мырзакматтын 1,5 000 баласы бар эле, Баямандын 1,000 баласы бар эле раматылыкты. Жандай эмесди. Анан кантип биз ушундай окуя болбойт деп экөөбүз кантип айта алабыз? Демек, бул бир эле биз эмес, Россияда эле ушул кесели бар. Европада эле ушул Воровский чечтие да. Бул тамырлашкан, муну жоготуш кыйын нерсе бул. Бул только бийлик күчтүү болсо гана булар чегинет. Бийлик слабый болгондо булар
Өздөрүнүн адамдарын баягы айткандай. Маселенин дагы бир жагы акыркы саясий кырдаалга байланыштуу кызыктар тараптар кылмыш дүйнөсүнүн таасирин пайдаланууга жан үрөп жаткан болушу мүмкүндүгүн да турат. Анткени каралар делген ат менен белгилүү бул топтун дареметин пайдалануу практикасы ар дайым колдонулуп келген дешет талдоочулар. Алсыз мамлекетте криминал албетте бийликке барат. Бийлик сатып алат булар, и коркутуп алат. Рейдерсиз жолдор менен. Ошон үчүн бүгүн мамлекетибиз илгертен эле Акаев мезгилинен бери şu мезгилге чейин бардыгы криминалдык топторду иштеткен. Шайлоодо иштетишкен, анча мынча күч жетпеген оппозицияларды сындырууга иштетишкен. Бул как мамлекеттик практикалык иш эле болуп калган да. Ошон үчүн бүгүн сиздин баягы топтордун бирин атышуусу, анан барып баягы таможный постого атышуулар жана башка көптөгөн ага чейинки билесиздер. Бахаларды атып кетиши, Шабатоевдун башы кесилиши, садыр баягы немелердин көптөгөн бир кылмыш иштер бардыгы ошол уюшкан топ аралашмайынча ал бүтпөйт да. Бүгүн Кыргызстан экономикалык жактан коррупцияга баткан мамлекетпиз. Коррупция күчөгөн жерде адилетсиздик, экономикалык өсүү болбойт. Эмне үчүн дегенде ошол криминал топтор мынау майлуу-майлуу жерлерди үстүнөн баягы взнос алышып баягы ишкерлерди көбүнө тоскоолдук кылат да. Бирок уюшкан кылмыштуу топтор менен бийликти байланыштырууну туура эмес көргөндөр да бар. Маселе жалпы эле мамлекеттик бийликтин өзү менен өзү убара тартып, алсыздыгын көрсөтүп жатканында деген таризде. Криминал менен бийликтин экөөнүн бир мындай айкалышып иш кылган жери жок бул жерде. Бул жерде бийлик элге бул мындай көз карашы туура эмес болуп, элге бир көңүл буруу жагы начарлангандан кийин каалаганы каалагандай кылып атат да. Бизди бийлик карабаса, башка кылбаса, значит бийлик барбы жок экенин даже сезбей калган адамдар бар да. Ошонун негизинде эле мынау кылмыштуулук, адам өлтүрүү, башка нерселер ошондон эле пайда болуп атат. Бул жерде бийликтин менен криминалдын ортосунда вообще тиешеси жок. Элди көчөгө чыгарып, бийликке кысым жасоо менен маселе чечем дегендер жаңылышат. Маселенин бардыгы мыйзам талаасында гана чечилет. Урматтуу мекендештерим, мамлекет түшүнүктөрү менен эмес, мыйзам чегинде жашаш керек. Ал эми АЖОнун бул билдирүүсүн болсо кооптуу белги катары кабыл алгандар да жок эмес. Бийлик менен элдин ортосундагы ажырымдын кесепетинен акциялар башталчу болсо, ага туруштук берүү оңойго турбашы эскертилет. Эми азыр иш тайын болбогондон кийин элдин бардыгы эле кулагы алып бабанып келет имиш. Анан элди көтөрөт имиш, минтет имиш. Эми ошо менен да алек болуп калды да азыр элчи. Азыр жаз келип калды, дыйканчылык кылайын десе салякеге пулу жетпесе, эгинине уругуна жок болсо абишет эткен ич беле жок болсо элге деле баарыбир болуп калды. Кеттиге баяктан мунун тос этимиш десе бардыгы кете берет эч. Элди токтотуш кыйын. Элди толку күч менен токтотпош керек, иши менен токтотот да. Иш менен көрсөтсө, айткан сөздөрдүн бардыгын иш менен бекиткен болсо эл чыкпайт эч жака. Күч менен элди токтотом десе бул ошибка да. Эскерте кетсек, Өмүрбек Бабановдун тарапташтары анын Кыргызстанга келишине байланыштуу тынчтык митингине чыгыш шаарын жарыялашкан. Бирок ага бийлик тарабынан буттосуулар болуп жатканы айтылууда. Ал эми Өмүрбек Текебаев жана Садыр Жапаровдун тарапташтары айыпталуучулардын соттук отурумдары өтчүгүндөрү тынчтык митингине чыгыш шаарын маалымдап келишет. Өткүрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал. Ош шаары 2019 жылы түрк дүйнөсүнүн маданий борбору макамын кабыл алууга толугу менен даяр. Учурда кызуу камылгалар көрүлүүдө. Тарыхый шаар экендигин эми дагы бир жолу дүйнөгө даңазаланат. Ош шаары 3000 жылдыгын өткөргөндөн бери ордолуу шаардын тарыхы ордунан козголбой калган эле. Эми Түрк Союз уюмуна мүчө болгон мамлекеттерден коноктор келет. Жалпы жолунан 16 өлкөдөн делегация күтүлүүдө. Мындан сырткары бир канча туристтерди кабыл алуу жагы да пландалууда. 19 апрелден 23 апрелине чейин өткөрүлүүчү программалар да бекитилип болду. Мындан сырткары жыл бою Түрксой маданий борборунун эл аралык наамы даңазаланат. Иш чара бир эле Ош шаарына тиешелүү эмес, башка район шаарларда катышмай болуп турат.
Бир канча окуялар аркылуу чоң тарыхты ичине камтыган Ош эми жалпы түрк дүйнөсүнө белгилүү болот. Бул Кыргызстандын шаары, түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болуп жаткан биринчи учур. Эскерте кетсек, Түрксой буга чейин 2014 жылды Токтогул Сатылгановдун, 2016 жылды Жусуп Баласагандын, 2018 жылды Чыңгыз Айтматовдун жылы деп жарыялаган болочу. Эми кезекте Өзбекистандын Хива шаарына Кыргызстан өткөрүп бермекчи. Эл аралык Түрксой маданий уюму түрк тилдүү мамлекеттердин арасында 1992 жылы түзүлгөн. Максаты келечек муундарга түрк элдеринин материалдык жана маданият жаатындагы үрп-адаттарды сактоо жана өнүктүрүп кетүү. Түрксойдун туруктуу кеңешинин штабы Анкара шаарында жайгашкан. 2012 жылдан тарта түрк тилдүү мамлекеттердин арасында маданий борбор делген шаарлар аныктала баштаган. 2012 жыл эл аралык Түрксой уюму алгачкылардан болуп түрк дүйнөсүн маданий борбору деп Казакстандын Астана шаарын тапкан. Эл аралык макамдын урматына арналган салтанаттуу иш-чара андагы конокторго коюлган улуттук даамдар менен эсте калды. Тагырагы майрамда 5 тонна боорсок, 3000 литр улуттук суусундугу жана 7000 тонна палоо демделген. Ал эми 2015 жылы түрк дүйнөсүн маданий борбору наамына татыган Түркмөнстандын Мары шаары байыркы курулуштардын сакталып калгандыгы менен белгилүү болгон. Түрк тилдүү мамлекеттерден келген коноктор 12-чи кылымдан бери сакталып келе жаткан объекттерди көрүп кайтышкан. Маселен, ошол кылымдагы Султан Санжардын күмбөзү да бар. Эл аралык макамга татыган аймактардын катарында Азербайжандын Шеки шаары да бар. Мында бир эле Азербайжандагы каада салттар эмес, Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстандан атайын чыгармачыл коноктор чакырылып, алардын улуттук ыр бийлери дагы даңазаланган. Кийинки 2017 жылы Түркестан шаары, ал эми 2018 Түркиянын Кастамону шаары маданий борбор деген наамды коргоп беришкен. А бул жылы эл аралык макам Кыргызстандын Ош шаарында. Ош түрк дүйнөсүнүн тарыхында чоң рол ойногондугу менен маданий борбор наамын алды. Ошондой эле калаанын 3000 жылдык тарыхы, ЮНЕСКОнун тизмесине кирген ыйык Сулайман тоосу Ошто жайгашкандыгы эске алынган. Ош шаары чындыгында айтканда көптөгөн цивилизацияларды, көптөгөн доорлорду көргөн, окуяларды көргөн, анан тарыхы да өтө бай шаар да. Ошондуктан Ош шаары түрк дүйнөсүнүн борбору катары ошондой нерсеге, ошол статуска чындыгын айтканда бардык жагынан топ келген шаар. Маданий борбор 20 апрелден расмий ачылат. Ошондон баштап жылдын аягына чейин түрдүү концерттик программаларды өткөрүү мерчемделди. Анан албетте Оштун тарыхый жайларына саякат жана 19-20 кылымдарга таандык буюм тайымдардын көргөзмөсү уюштурулат. Кыргызстан, анын ичинде байыркы Ош шаары мына ушундай ай сайын өткөрүлүп туруучу программалар менен келгендерди таңдандыруу аракетинде. Сыймык таануу менен биргеликте эле жоопкерчилик да отурат. Чоң жоопкерчилик турат. Муну бир эле шаардык мэри эмес, ушу жалпы шаардык мына элдер колдоп, ушу келген элибизде жакшына маданиятыбызды, каада салттарыбызды көрсөтүп, өзүбүздүн тазалыгыбызды көрсөтүп, жакшына узатып, тосуп узата турган жоопкерчилик турат да. Эң негизгиси эл аралык наам Ошту жаңы багытта өзгөртүүгө жол ачты. Мындан сырткары спорт, маданият, туризм, ишкерлик тармактарын жандантууга мүмкүнчүлүк жаралууда. Он алтынчы апрелден баштап Ош шаарына 16 мамлекеттен коноктор келе башташат. Ош шаардык мэриясы аларды кайсыл мейманканаларда жайгашаарын тизмектеп чыкты. Чет мамлекеттен келүүчү расмий коноктордун саны 500. Алар эң мыкты делген 4 мейманканага жайгашат. Калган туристтерге кала боюнча 50 жакын кичи конок жайлар иштелип турат. Баалары категорияларына жараша 500 сомдон 7000 сомго чейин. Бул мейманканага ЮНЕСКОнун өкүлдөрү жайгаша турган болду. Шарты дагы эл аралык талаптарга жооп берет. Делюкс категориядагы бөлмөлөрүндө бир эле убакта эс алып, расмий жолугушууларды уюштурууга да ыңгайлуу. Бул жакта мындай эки орунду чоң кроваттарыбыз бар.
жакшы ортопедист матрастар менен бул жерде да отуруп телевизорлорду көрүп эс алса болот. Бирок биз азыр ЮНЕСКОнун өкүлдөрү келген үчүн эки орундуу бөлмөлөрдүн баарына бир гана өкүлдөн эс ала турганбыз да. Ошондо ар бир бөлмөдө эки орун болсо да бир орун болсо дагы бирден киши азыр жашайт. Маданий борбордун ачылыш аземинде бир гана расмий коноктор эмес, миңдеген туристтер ошко келишет. Аларга люкс категориядагы мейманканалар официалдуу коноктордон ашпайт. Бирок капчыгына жараша башка кичи мейманканаларга жайгашса болот. А бул биз барган этно жасалгасы менен туристтерди өзүнө тартуу жай. А биз азыр 2 адамдык бөлмөдө турабыз. Бул жерде киши башына суткасына 2000 сомдон 2500 сомго чейинки төлөм кабылданат экен. Бөлмөнүн ичинде сыналгысы бар. Ошондой эле бөлмөнү ысытып, муздатып берүүчү атайын жабдуулар орнотулуптур. А бул жерде болсо тамактарды сактоочу атайын муздаткычтар бар экен. А бул жакка көз сала турган болсок, бул жакта жуунуучу бөлмөсү орналыптыр. Түрк дүндүү мамлекеттерден туристтердин келишин утурлай кафе, ресторандардагы менюсундагы даамдар толуктап жатышат. Айрыкча кыргыздын улуттук тамактарына басым жасалууда. Ошол эле беш бармак, түрлөп даярдалган аш эң өтүмдүү тамактардын катарында болору бышык. Белгилеп кетели, Ошко кайсыл конок келбесин самса жебестен кетпесе керек. Анткени Оштун самсасы деген ат далайга тараган. Туристтер келсе, кандай жайда тамактын бул түрүн жеп көрүшөт? Тейлөө жагынан аксоо жокпу деген суроолорго төмөнкү видеодон байкап көрдүк. Çok santalarımız var, 100 somdan. 100 somdan, iyi mi kanayız bu adası? Cumhurka tuval içinde. Ha, içinde cumhurka. Ha, içinde cumhurka tuval. Bu kanayken yıkılmalar bu kesin için. Çoğu olası bile bilir. Biliyor musun? Aca, bu önce gelgenler kanday samsiydi? İlla hatı samsiydi. Hala zamanı cet, hala zamanı cet. Cumhurka tuvalından belirler dedi. Biz cumhurka yan bağlı, çok santal, 100 somdan. Ece, karapoz mu? Kim karaydı? Siz boşum et size. Siz boş emessiz mi? Na şunday, ayrımları boş olarak alat, küçük ön tura gelet, biz de numarayı koruyoruz. Muzdap kalmadı olsam mısın? Yok. Isıf boyunca. Rahmat. Rahmat. Ha ne güzel. Boş ile olsan yok, kınca bir vaxta teyli isimler. Adam koyup gitken de, ce vaxt koyup gitip kal alganda olur. Bu vaxtısın benim özü her bir yerde 5 minuttan da. Biz мынан чаяп келип коебуз, алар ойлонуп жатты, башка кинотеатр барып кура турабыз. Рахмат сизге. Тамактын даамы мыкты болгону менен бул жердеги санитардык талаптардын бир аз сакталбаганы келгендердин көңүлүн иренжитиши мүмкүн. Ошондой эле тейлөөчү кызматкерлердин бирдиктүү формасынын жоктугу да өзүнчө кеп. Ал эми эмеректер дагы эскирип, жаңысына алмаштыруу зарылчылыгы бар. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кеңешев, 7-чи канал, Ош. Бир жума ичинде орун алган окуялардын топтому ушулар болду. Ушул жана башка маалыматтарды биздин каналдан гана күзөтүп барыңыздар. Студияда мен Рамиз Каимов болдум. Кийинки аптадагы жаңылыктардан көрүшкөнчө, аман туруңуздар.